Күндүн маанилүү жаңылыктары менен Жалбырак ТВ каналынын бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Атамбаевтын кызматта калган акыркы кадры Албек Ибраимов бүгүн УКМК тарабынан кармалып камакка алынды. Өкмөт аны мэрликтен бошотуу тууралуу буйрукка кол койду. Мадумаровты жарандык активист 5 миллион сомго сотко берди. Ал аны эмнеге күнөөлөп жатат? Президент Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуп чыккан жарандык коом өкүлдөрү менен саясатчылар өлкө башчысы тууралуу жакшы пикирде калышты. Жолугушууда эмнелер айтылды? Бүгүн Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов кылмышка шектүү катары кармалып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө башкармалыгына жеткирилди. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда, ал тергөөгө бир нече жолу чакырылганы, бирок эгер кармала турган болсо, куралчан каршылык көрсөтөөрүн билдирип коркутканы, тиешеси бардыгы тастыкталган бир нече кылмыш иши тергелип жатканы айтылат. Албек Ибраимов Дастан ишканасынын жетекчиси болуп турганда 270 000 доллар өлчөмүндө мыйзамсыз сый ак алган. Ысык көлдөгү күнөстүү ЖЭК пансионатын сатууда 152 миллион сомдук зыян келтирилген жана Бишкектин түштүк четинде 5 гектар жерди мыйзамсыз бөлүп берүүгө тиешеси бар деп шектелүүдө. Шаар башчысы 10 июлдан 8 августка чейин эс алууда экени расмий кабарланган. Бирок Бишкек шаардык кеңеши 13 июлда ага ишеним көрсөтпөө чечимин кабыл алган. Буга чейин тагыраагы 13 июнда Ибраимов Дастан ишканасындагы мыйзам бузууга байланыштуу УКМКга сурак берип чыккан. Анын кармалышын коомчулук регионалдык баланс сактоо аракети катары сыпаттоодо. Анткени кечээ чүйлүк саясатчы Канат Исаев камактан чыккан. Ал эми бүгүн дагы бир чүйлүк Албек Ибраимов камакка алынды. Кечке жуук өкмөт башчы Абулгазиев Албек Ибраимовду мэрликтен бошотуу тууралуу буйрукка кол койгондугу белгилүү болду. Албек Ибраимовдун кармалышы боюнча мурдагы президент Алмазбек Атамбаев үн катты. Ал Сапар Исаков менен Кубанычбек Кулматовдун ишинде чындык эске алынбай жатканын көрүп, мен Албек Ибраимовго карата тергөөдө дагы объективдүүлүк болооруна ишен албайм деп билдирди. Бул тууралуу КСДПнын маалымат кызматы тараткан билдирүүдө айтылат. Дастан ишканасына көп миллиондогон киреше, ал эми мамлекетке бул ишкананын тарыхындагы алгачкы дивидендтерди алып келген долбоор үчүн Албек Ибраимовду кантип айыптоо болоорун түшүнүү кыйын деп айткан Атамбаев ал билдирүүсүндө. Белгилей кетсек, кылмышка шектүү катары бүгүн кармалган Албек Ибраимов мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жакын адамдарынын бири. Ал учурдагы бийликте иштеп жаткан Атамбаевдик кадрлардын акыркысы эле. Буга чейин оң жана сол колу саналган Сапар Исаков менен Кубанычбек Кулматов камалышкан. Учурда алар УКМКнын тергөө абагында. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаровду Мелис Аспеков сотко берди. Ал Мадумаровдун 9 ай мурун Жалбырак ТВ'дан берген маегин өзүнүн Facebook баракчасынан бөлүшүп алган. Ал маекте чындыкка дал келбеген, ар намысыма доо кетирген маалыматтарды тараткан деп айыптоодо. Ал эми Мадумаровдун адвокаты доо арызда айтылган кинелерди толугу менен четке кагат. Аспековдун провокаторлугу бүтүндөй коомчулукка далилденди. Мадумаровду айыпка жыгуу максаты ишке ашпайт дешет айрым саясатчылар. Саясатчы Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаровду жарандык активист Мелис Аспеков сотко берди. Ал Мадумаровду былтыр 10 октябрда Жалбырак ТВ каналына берген маеги үчүн ар намысыма, кадыр баркыма моралдык зыян келтирди деп соттон 5 миллион сом өндүрүп берүүнү суранып доо арыз жазган. Белгилей кетсек, Мадумаров 2017 жылы президенттикке талапкер катары шайлоого катышкан. Ал талапкер катары Жалбырак ТВ каналына маек берип, анда ал Мелис Аспеков деген жигит менимче коопсуздук кызматына кызмат кылган жигиттердин бири болушу мүмкүн. Себеп ал ар дайым кароолонун үстүндө. Бул баякы провокатор, ортого кирип, ошолорго кызмат көрсөтүп жүргөн. Эртең муну жазалады деген сыяктуу кылып кайра кое берип кое турган азамат болушу мүмкүн. Мен мындан шек санабайм. Себеп баягы телефон чалган алардын баарын ачыктан ачык айтып, алардын баарын ушундай сөздөрдү айтууга мажбурлап жаткандай деп айткан. Доогер Аспеков Мадумаровдун бул интервьюсунда айткандары чындыкка дал келбейт. Эч кандай далил жок, мени провокатор деп элдин алдында күнөөлөдү. Коопсуздук кызматына кызмат кылган адам катары көрсөттү деп атаган.
Мадумаровтын айткандары мага моралдык зыян келтирди. Мен абдан тынчсызданып ачуум келип, мага келтирилген жалган сөздөргө азап чегип келе жатам. Чындыкка дал келбеген, мени каралаган маалыматтарды угуп, менин ден соолугум катуу оорлоп кетти. Моралдык азап чектим. Врачтарга көрүнүп, алар мага дарылануун айтышты. Ал тургай кары атенемде катуу ойлонушуп, стресс болуп ооруп калышты. Атам ооруканага түштү. Мындай жагдайларда ал мага 5 миллион сом өлчөмүндө моралдык зыяндын ордун толтуруусу зарыл деп эсептейм, деп жазган Аспеков сотко жазган доо арызында. Аспековтун арызы 6 августта 1 май райондук сотунда каралат. Мадумаровду сотко бергени тууралуу айрымдар ага карата атайылап жасалган иш катары сыпаттап жатышат. Анткени ал бийликти ачык сындап, кемчиликтерин санап келет. Мындан улам Мадумаровдун оозун басуу амалы болушу толук мүмкүн дегендер бар. Бийликти ардайым сындап келген Көзәзиз акын Ормуковтун оозун басуу үчүн аны 50 миң сомго сотко бериштеле, ал 50 миңди чакалай чогултуп төлөп өздөрүн ит кылды. Мадумаровду эмне кыла алышат? Капилеттен сөз таап, караңгыда жол тапкан таасирдүү саясатчынын оозун басууга эч ким даабаса керек. Башкы прокуратура Бишкек шаардык сотунун төрагасы Адис Момуналиевке кылмыш ишин козгоодон баш тартты. Бул тууралуу Текебаевдин адвокаттарынын бири Таалайгүл Токтокунова билдирди. Анын айтымында башкы көзөмөл органы Момуналиевке карата кылмыш ишин козгоо алардын ыйгарым укуктарына кирбей тургандыгын белгилеп, Текебаевка жана анын адвокатына кат түрүндө жооп кайтарган. Көзөмөл мекемесиндегилер Текебаевка бул маселе боюнча тартип комиссиясына кайрылууга кеңеш беришкен. Белгилей кетсек, буга чейин камактагы башкы ата мекенчи Өмүрбек Текебаев башкы прокуратурага Адис Момуналиевке кылмыш ишин козгоо өтүнүчү менен кайрылган. Анткени Момуналиев Текебаев менен Чотоновдун актыгын далилдөө үчүн негизги фактыны жашырган жана аны иштин делосуна тиркеп жогорку сотко жиберген эмес. Мыйзам боюнча ар бир арыз процессуалдык ирет менен каралышы керек. Кылмыш ишин козгоодон баш тартышкан учурда биз бул чечимге сотто арызданабыз. Биз башкы прокурорго кайрылуу жасадык. Арызды кароого мыйзам боюнча 10 күн берилет, дейт Токтокунова. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков жарандык коомдун 40 өкүлүн кабыл алды. 2 саатка пландалган жолугушуу 4 саатка созулуп, ар бирине сүйлөгөнгө 3 мүнөттөн убакыт берилген. Президент менен жолугушуп чыккан соң жарандык коом өкүлдөрү эмне дешти, кандай пикирде калышты? Кийинки сюжетте сөз болот. Президент Сооронбай Жээнбеков кызматка киришкенине 8 ай аяк басканда жарандык коомдун өкүлдөрү менен жолугушту. Жайдын аптаптуу күнүндө Тоо Боорундагы резиденцияда өткөн жолугушууга жарандык коомдун туура 40 өкүлү чакырылган. Бул жолугушуу жабык эшик артында өткөндүктөн эмне жөнүндө сөз болгонун катышуучулар шаарга кайтып келген соң гана сурап билдик. Коомдук ишмер Эдил Байсалов жыйын жабык эшик артында өткөндүктөн эмне жөнүндө сүйлөгөнүн айтууну туура көрбөдү, бирок жыйын тууралуу азынаолак кеп курду. Албетте пресса сөз жок, ошол жолугушунун кандайдыр бир эрежелери бар, мен ал менин жоопторумду айтып бербей эле коеюн. Бирок мен көбүнчөсү канааттандырдык десек болот, анткени түздөн түз ал киши жанагындай бизден жардамыбызды суранды. Анткени ал ишин боюнча ою боюнча ошол менин негизги максатым президент катары, мамлекет башчысы катары мен ушул элибизди бириктирем. Ушул баардык ресурстарды мобилизациялам. Мен ушул эң ушул биздин бүт күчтөрүбүздү бир багытка буруп, анан кандайдыр бир өнүгүү жолуна жанагы адилеттүү бийлик, ынтымактуу коомду курганга баардыгыбыз кол кабыш кылып, бир жакадан баш чыгаралык деген сөзгө биз албетте аны кабыл алдык. Мурдагы акыйкатчы Турсунбек акынга жашын сыйлаганбы же аппак чачын сыйлаганбы айтор биринчи сөз берилди, дейт. Турсунбек акын президенттин көңүлүн Атамбаевдин саясий куугунтугу менен камакта отурган саясатчыларга бурган. Камактагы саясатчы Өмүрбек Текебаевдин иши боюнча президент Текебаев ырайым сурабагандыгын айтты, дейт Турсунбек акын. Эске салсак, Өмүрбек Текебаев сот аркылуу толук акталышы керек экендигин билдирип, ырайым суроодон баш тарткан. Бир эле чет мамлекеттин кишисинин көрсөтмөсү менен камалып атат биздин лидерлерден, куугунтукка кабыл атат. Ошолорду бошотуу боюнча бир аракетиңизди көрүңүз, потому что все таки мурдагы президент саясий куугунтук кылган. Мына ошонун аркасы менен ал кой аксагы менен миңдейт, аларында кемчилиги бар. Бирок деген сиз улуттук лидер катары ошол бошотушуна бир жардам берсеңиз болот эле. Ушундай сизге мен ушул сунуш менен чыгып атам, мына аксакал катары чыгып атам, суранып атам сизден, баардыгына бир айкөл болуп коюңуз, алардын
Мына мисалы ошол эле Бектурас Акаев Атамбаев деле өзү Акаевди кет деп чыкпады эле. А Бектурасан менен Кубанычбек Кадыров деле кет деп эле койду. А эмнеси кет деп койгон үчүн күнөөгө тартып жүр. Анда Атамбаевди камалыш керек болчу дегендей пикиримди айттым да. Анан президент өзү кандай сөздөр сүйлөдү? Президент айтты, эми бул боюнча соттор сотко жүрүп атпайбы, сот жүрүп атат. Анан эме деп койду жанагы тиги бирөө айтты, Райым боюнча дагы эметпей койду деди. Мага кайрылбай койду деди. Кайрылса бошотом дегендей кылды да. Кайрылган жок деди да, баягы Текебаев жөнүндө айтты да. Райым уулу боюнча да мага кайрылган жок. Бирок азыр соттор чечсин, мен соттордун ичине киришкен жокмун деди. Мына эми четинен чыгып атпайбы деген сыяктуу, Канат Исаевдер чыгып атпайбы ошондой. Жарандык коомунун өкүлдөрү менен президенттин жолугушуусу туура 7 жыл мурун Алмазбек Атамбаев президент болгондо болгон. Бирок Атамбаев бул салтты улантып кетүүнүн ордуна мөөнөтү бүтүп баратканда жарандык коом өкүлдөрүнө миллиондогон сомдук доолорду коюп, эркин пресса менен соттошуп, жаман аяктаган. Сооронбай Жээнбеков бул салтты улап кетет деп үмүттөнүп турабыз деди катышып келгендер. Бүгүн абдан конструктивдүү сүйлөшүү болду. Президент ар бирибиздин айткан сөзүбүздү, сунушубузду, көйгөйүбүздү өз колу менен жазып алды. Жана ошол жерде отурган бөлүм башчы аппараттын башчыларына ошол жерден айтып, ар бир маселени тыкат карап чечүүгө аракет кылып жатат. Менин оюмча жакынкы арада көтөрүлгөн бир топ көйгөйлөр боюнча маселе каралып чечилет. Калганы жакынкы чейректе ошол кийинки жолугушууларда дагы бир ирет каралып, маселелер оңой чечилет деген ишенимдемин. Негизи мындай жолугушуулар биринчи эмес жана акыркы болбош керек. Биз улам жолугуп элдеги көйгөйдү президентке жеткизип маселени чечүүнү чогуу чаран иш алып барууга сүйлөштүк. Жарандык активист Адил Турдукулов сүйлөшүү учурунда президент айрымдарына кызматтагы сунуштагандыгын Facebook-тагы баракчасына жазды. Турдукуловдун айтуусу боюнча президент Рита Карасартовага президенттин аппаратынын бөлүмүн башкарууну сунуштаган. Кайсы бөлүм экендиги али белгисиз. Равшан Жээнбековдун реформалары боюнча улуттук комиссия түзүү сунушун колдоп, мүчө болууга чакырса, жолугушууга чакырган. Жолугушууда мындай сылык сыпаа кызмат сунуштоодон сырткары кайым айтышуулар дагы болгон. Жыйын учурунда укук коргоочулар Турсунбек Акын менен Токтайым Мөмөтөлиева урушуп кеткен. Анан Токтайым катуу кетти, ал вообще эле катуу кетти. Ал тим эле президентке команда бере баштады. Тигиндей кыл, мындай кыл деп эле баягы анан мен айттым, токтоттум да, токтот деп уят. Сен президент болуп шайланган жоксуң. Президент отурат го. Раз эле шайланбай калыптырсың деди мантычы. 23 голос менен сен шайланганды өлтүрмөк экенсиң деп. Эми тукең урушуп берет да, мен бирке шашып сүйлөгөнүмөн бирке катуураак сүйлөп койдум. Катуураак батпат. Ушуну ушуларды караңыз деп сүйлөшүп койдум. Анан баягы саясий амнистия жөнүндө айтсам тышталып кетти. Сен эмне президентти башкарасың? Анан тигиндей мындай деп баягы эмнеде жүздү көргөн таят деп тая турганда тая берет. Тайбай өз саясий позициясын алып кеткен киши күнү катуу болсо да айтып берет. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстанда жарандык коом күчтүү экендигин белгилеп, реформаларды ишке ашыруу үчүн жардам берүүгө чакырды. Саясий маселеде гана эмес, өлкөнүн башка көйгөйлөрүн чечүүдө да активдүү болосуңар деп мен терең ишенем. Анткени баарыбыздын милдетибиз, миссиябыз бир эле: Кыргызстаныбызды өнүктүрүү, анын эгемендүүлүгүн, азаттыгын, демократия баалуулуктарын, биримдигин, ынтымагын чындоо. Улуу залкар жазуучубуз, гуманист ойчулубуз Чыңгыз Төрөкулович Айтматов айткандай, баарыбыз бир кемедебиз, биздин кемебиз Кыргызстан. Жарандык коомунун өкүлдөрү менен 2 саатка пландалган жолугушуу 4 саатка уланып, президент бардыгына жооп берген. Айтылган сөздөрдүн жарымы сот системасына байланыштуу болгондугун, президенттин сөздөрү, убадалары мурдагы президенттерден айырмаланбагандыгын айткан адвокат Нурбек Токтокунов эми сөз менен иш айкалышабы, көрүш керек деп билдирди. Ата мекен партиясы Орусиянын Тула облусунда жер үлүшүнөн ажыруу алдында турган кыргызстандыктарга байланыштуу президент Сооронбай Жээнбековго кайрылуу кылышты. Кайрылууда кыргыз бийлиги Орусиянын президенти Владимир Путинге жана өкмөт башчысы Дмитрий Медведевге кайрылып, алардын маселесин чечүүгө көмөк сурашы керек экендиги айтылат. 2016-жылдан тартып Туладагы Завокский районуна караштуу Клещина айылында кыргызстандык мигранттар 478 жер үлүшүн жеке менчикке сатып алып, айрымдары турак жай кура баштаган. Жер ээлеринин жарымынан көбү Орусиянын жарандыгын алган кыргызстандыктар. Быйыл 29 июнда Завокский районунун депутаттар кеңеши 2016-жылы турак жай курууга берилген жердин статусун жокко чыгарып, жерди айыл чарба багытына өткөрүүнү чечкен. Туладагы кыргыздар партиянын кайрылуусун өлкө башчы карап маселени чечүүгө көмөк кылат деген үмүттө.
Спутник Кыргызстан радиосунун жооптуу редактору журналист Исмаил Мамытов мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Ал болгону 25 жашта эле. Жакындарынын айтымында ал оордан улам бейтапканада дарыланып жаткан. Кесиптешибиз Исмаил Мамытов 2015 жылы Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынын адвокатура жана юриспруденция адистигин аяктаган. Санжыра радиосунда Манас жаңырыгы телерадио компаниясында алып баруучу болуп эмгектенген. 2015 жылдын сентябрь айынан бери Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясында мугалим, Спутник Кыргызстан маалымат агенттиги жана радиосунда журналист алып баруучу болуп иштеп келген. Үйлөнгөнүнө 1 ай толо эле келе. Жалбырак ТВ каналынын жамааты кесиптешибиз Исмаил Мамытовтун жакындарына жана үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөт. Чүйдө жолдо бараткан жеринен жүк ташуучу унаа күйүп кетти. Бул тууралуу Азаттыктын окурмандары кабарлап, окуя болгон жерден тартылган видеону жөнөтүшкөн. Күбөлөрдүн айтымында бетон ташыган унаа Беловодская айылынын тушунда трассада баратып өрттөнүп кеткен. Айдоочу жабыркаган жок. Болгону машинанын ичинде документтери жана чөнтөк телефону калып кеткенин айткан. Унааны өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүү кызматы келип өрттү басышкан. Унаанын өрттөнүшүнүн себептери азырынча белгисиз. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.